Биометрикалық қаттоо қоомдук каналда да жүрүп жатат. Корпорацияда жалпы болуп 1000ден ашык кызматкер эмгектенет. Жумуш мөөнөтү чектөөсүз болгондуктан чыгармачыл кызматкерлер үчүн имараттын ичинде каттоо абдан ыңгайлуу. Кызматкерлерибиз күнү-түнү иштешет, мүмкүнчүлүк жок, кайсы убакта барыш керек, же болбосо тилерге шарт туура келбей атат. Бир жерден алганда кирип чыгып, ара чолодо өздөрүнүн белгилерин белип ачат да. Эң ыңгайлуу экен, өткөнгө да ыңгайлуу экен, өздөрүнө да убакыт экономдолуп, баардыгына мүмкүнчүлүгү болот экен. Имараттын биринчи кабатында жүрүп жаткан каттоого ушул районда жашаган же жөн гана өтүп бараткан жарандар кирип өз маалыматын берсе болот. Бардык каалоочулар коомдук биринчи каналдын имаратында 13-11 декабрь күндөрү биометрикалык каттоодон өтсө болот. Ал үчүн жарандар болгону ID карт үлгүсүндөгү паспортун алып келиши керек. Маалымат тапшыруу эрежелери болгону 5 мүнөт убакытта алат. Ушундай эле биометрикалык каттоо эл көп болгон Дордой базарында да 3 жерде кабыл алынууда. Чимкент унаа токтоочу жайында, Жунхайда жана администрациянын имаратында. 30 000 адам иштеген базарда биометрикалык каттоо 31 декабрга чейин уланат. Жаңы жылга чейин бүтүшүбүз керек. Биз бул жерде күнүнө 300 жакын жаранды каттоодон өткөрөбүз. Азырынча жакшы эле келип жатышат. Бирок мындан да активдүү болсо жакшы болмок. 3 объектте биригип 5 000 жаран каттоодон өттү. Ири базарларда уюштурулган каттоо бөлүмдөрүндө соода кылганы барган кардарлар да каттоодон өтсө болот. Эми мындай көчмө пункттар республикадагы коомдук жайлардын баарында уюштурулат. Элиза Нурматова, Тимур Садыгалиев, коомдук биринчи канал.